Канат Кеңешевич, менде бир эки суроо бар. Сиз айтсаңыз, жалпы 7 миллион калкыбыздын бар, 7 миллион. Спорт менен канча пайыз машыгат? 20-нын тегереги. 20%. Андай айтсаңыз, биздин райондордо спорт комитеттери бар да, бардык райондордо барбы? Бардык райондордо бар. Иштөө алардын натыйжасы кандай берип атат ушулардын иштөөсү? Кандай болуп атат? Алыскы райондор кандай болуп атат? Азыр алыскы райондорго чейин башта айтып кеткендей бюджет көбүрөөк которулганына байланыштуу бардыгына каржы карап бердик. Жанагы жаңы долбоорлор менен иштөөгө чакырып атабыз да. Жаңы долбоорлорду ишке киргизип бардыгын бүт регион, бүт айылдарды камтыйбыз да. Айтсаңыз, Тогуз Тороо районунда, Чаткал районунда, Чоңалай районунда ушу олимпиадалык спорттун түрлөрү менен машыккан балдарыбыз, машыктыруучуларыбыз, анан залдарыбыз барбы? Бар, бүгүнкү күндө бардык райондо бар, бардык айылдарда бар эмес, саналуу гана. Жок, райондун центрлеринде эле айтайлы, райондордо. Ар бир райондордо бирден бар да. Бар. Комитеттер. Бар. Бардык жерде иштеп атат азыр. Акча каражаттары бар. Андай айтсаңыз, кийинки суроом, тамак аштары кандай болуп атат? Ушу сборго келген биздин спортсмендерибиздин мурун 100 сомго жетпеген акча эле бир күнүнө, бир суткасына. Азыр кандай болуп атат? Азыр дагы ошол боюнча эле бул 2008-жылы бекиген тариф менен берилип келет. Биз 2 жылдан бери берип келе атабыз. Канат Кеңеш, айтсаңыз, бир суткага бүгүнкү күндө ушул Акжол Махмудовдор, жана Ерназар деген биздин жигиттерибиз суточный тамак ашына канча кетет? 500 сом. 500 сом. Ушу жетиштүүбү? Суточный. Жетиштүү бүгүнкү күндө. Жетиштүү бүгүнкү күндө. Ошондо бир суточныйга сборныйга 500 сом. Ал эми сырттагы сборлоргочу, башка мамлекеттерге барган. Негизи 500 сом да, сыртка чыкканда деле 500 сом, тамак ашына суточный. Кыргызстандын ичинде деле 500 сом. 500 сом. Райондук, областтыкы аз. Канча? 89 сом, 103 сом. 89 сом, 100 сом. Качан көтөрөбүз? Урматтуу Мюнхен, айтсаңыздар, ушул 89 сомго эми бир күндүк тамак, бир суткалык тамак жетиштүү дейсизби? Урматтуу Айбек Алтынбекович, бул дене тарбия, маданият министрлигине караштуу дене тарбиясына мына 2023 жылга биз 1 миллиард 682 миллион карадык, бекиттик. Жок, туура эле ал 2008 жылкы эми положение менен иштеп атышпайбы буларчы? Питанияны 23 жыл болуп атпайбы? Питанияны дагы биз былтыркы жылга салыштырмалуу 100 миллион тегереги болсо, биз 154 миллион бул жылга карадык да, бекитип бердик. Жок, акча каражаттын көп карап атасыздар, туура эле. Нормасы. Бирок норма ашпайт, көтөрүлбөй атпайбы? Уруксатпы, Айбек Алтынбекович. Мухтар Баймурзаев, ушу Каржы министрлигинин социалдык саясат башкармалыгынын башчысымын. Сиз туура айтасыз, ушу нормалар 2008 жылы бекилген. Азыркы убакта биз ошол эле өкмөт токтомунун нормалар боюнча питанияларды комплекстүү карап атабыз. Анткени ошол 2008 жылы бекилгенден баштап ошол бардык социалдык тармактарда каралган нормалар ар кандай болуп бекилген. Кээ биркилердики көтөрүлүп, кээ биркилердики калып калган болчу да. Азыр ошол комплекстүү карап баарына бир кээ биркилердики көтөрүлгөн деп атасыз. Кимдердики көтөрүлгөн? Интернаттар көтөрүлгөн, ошо жана социалдык тармактарды айтып атам да. Интернаттарда көтөрүлгөн, специализированный интернаттарда көтөрүлгөн. Эми сиз ойлоңузчу, Баткен, Лейлектен спортсмендер 89 сом үчүн Бишкекке келип кете алабы? Бул жерде питание маселеси болуп атат. Ал эми келип кетчү болсо, атайын ошо келип кетчүсү 1000 сомдон ал акчасы каражатын. Бирок бир суткада келет да. Анан бул жерде дагы 2-3 сутка жүрүш керек. Тамак аш жетишсиз да ал. Аны качан көтөрөбүз? Сиз туура айтасыз. Азыр ошонун үстүндө иштеп атабыз. Азыр Канат Кеңешевич, сиз Кабминге бир кат жазып кайрылуу кылдыңызбы? Ушу 89 сомду жок дегенде 150 сомго же 200 сомго көтөрүш керек да. 2800 сом 2008 жылдан бери 15 жыл болуп, 15 жыл өтүптүр.
тамак аштын баасын азыр баардыгыбыз билебиз да канча сом, нан канча сом экенин билебиз. Айбек Алтыбаевич, уруксатпы каржы министрлиги. Биз муну бизге кайрылган дене тарбия сөзсүз түрдө кат жүзүндө биз кат жүзүндө жооп бердик. Буну сөзсүз түрдө бул жылы карайбыз, муну комплекстүү түрдө карайбыз деп биз жообун бергенбиз. Азыр кошумча киреше булагын таап туруп, азыр биз карап беребиз муну. Алмаз Акынжанович, анда сиз дагы өзүңүзгө жазып, Акылбек Сөнбековичке кайрылсаңыз, ушу депутаттардын атынан, ушу райондук баягы спорт менен машыккан биздин жаштарыбызга, жаш улан кыздарыбыздын тамак ашын жок дегенде 2 эсеге көтөрүү боюнча бир маселени бир кабыргасынан коюп койсоңуз деген сураныч бар. Рахмат.